Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан апта айланып телетес көрсөтүүсү. Биз бул жолкусунда кайрадан эле макалдарга кайрылууну туура көрдүк. Анткени макалдар кыргыз элинин кеп буржунундагы көөнөрбөз сөз байлыгы. Келиңиздер, бүгүнкү биздин макалдарды замандаштарыбыз канчалык деңгээлде түшүп калган бөлүгүн улай алышат, баарыбыз чогуу ортоктош бололу. Биз ар бир көрсөтүүбүздө жалпыңыздарга суроо берип, анын жыйынтыгын чыгарып келебиз. Бул жолу дагы жеңүүчүлөрдөн уучубуз кур эмес. Бул жеңүүчүбүз өткөн көрсөтүүдө берилген суроолорго алгачкылардан болуп, өз уюлдук телефонунан туура жоопту жазгандыгы үчүн өнөктөшүбүздөн эң сонун белектерге ээ болду. Эгер сиз дагы урматтуу телекөрүүчү, биздин көрсөтүүнүн жеңүүчүсү аталуу менен белекке ээ болом десеңиз, анда көрсөтүүнүн аягына чейин күтүп көрүп туруңуз. Биз сизге сөзсүз түрдө суроолорду узатабыз. Жалгыз дарак эмне болбойт? Бул макал кошо окушсаңыз болот. Жалгыз дарак эмне болбойт? Токой болбойт. Токой болбойт деп ойлойсузбу? Келиңиз эмеске 4 вариантты айтайын. Токой болбойт деген вариант туура келеби? Да, бир ирет ойлонуп көрүңүз. А варианты бул жалгыз дарак тактай болбойт дейт. Б варианты токой болбойт. В варианты отун болбойт. Г варианты чытырман болбойт дейт. Чытырман болбойт. Чытырман болбойт. Башында токой болбойт дедиңизле го, чытырман болбойбу же токой болбойбу? Кайсы вариант туура? Чытырман болбойт да. Чытырман болбойсуз. Ушул жоопко токтолдуңузбу? Ооба. Азаматсыз. Сиз туура эмес жоопту таптыңыз, бирок катышып бергендигиңиз үчүн азаматсыз деп жатам. Саламатта барыңыз, туура тапканда белекке ээ болмоңуз. Жалгыз дарак эмне болбойт? Бак болбойт. Бак болбойт. Бак болбойт. Бизде 4 вариант бар. Варианттардын ичинен бак деген сөз бар экенин карап көрөсө, А варианты жалгыз дарак тактай болбойт дейт. Б варианты токой болбойт дейт. В варианты отун болбойт, Г варианты чытырман болбойт дейт. Токой болбойт. Токой болбойт. Ооба. Ошондо макал толук айтсаңыз? Жалгыз дарак токой болбойт. Айрым учурда бак болбойт деген дагы варианттар бар. Ооба. Ал эми жалгыз адам? Жалгыз адам эл болбойт. Азаматсыз. Негизи берген макалдарды туура уладыңыз. Макалдар менен балдарды тарбиялап келесизби үйдө дагы? Ооба, айтам. Көбүрөөк айтам. Кайсы макал менен көбүнчө? Эл менен адамбыз. Көрбөйт да уурлук кылба? Укпайт да ушак кылба. Азаматсыз. Негизи макалдарды мыкты улай алат экенсиз. Түшүп калган бөлүктөрүн да мыкты таапир алдыңыз. Биз сиздин макалдарды мыкты улаганыңыз үчүн аракетиңизди баалап, Семетей кинотеатрынан чакыруу баракчасынын билетин беребиз. Бул сизге белек, барып көрүп келсеңиз болот. Кинобу? Кайсы кино? Өзүңүз каалаган кинону Семетей кинотеатрынан көрүп келесиз. Рахмат. Рахмат. Эмен ушундай жерде жооп берип, эмен белек алайын деген элем. Рахмат. Макалдарды мыкты эле билесизби? Орто эле. Мисалы азыр дароо эле кайсы макал эсиңизге келгенде? Билим алуу ийне менен куду казгандай. Дагы? Эненин ою балада, баланын ою талаада. Азыр сиздин оюңуз каяктан да? Эмнени ойлоп баратыңыз эле? Жумуш боюнча ойлоп кетип атканмын. Азаматсыз, келиңиз анда. Жумушту бир аз кое турабыз дагы. Макалдарга жооп беребиз. Эң сонун белектин ээси болобуз. Жигиттин өзүнө караба, эмнесине кара дейт? Ийгилигине. Ийгилигине дагы. Келечегинеби? Бул кыргыз элинин таамай айткан макалдарынын бири экен. Сиз болсо жигиттин ийгилигине, келечегине кара дедиңиз. Мен сизге азыр 4 вариант айтайын. Кайсы вариант туура келет, жакшылап тыңдап угуп туруңуз. Макалдын өзү жигиттин өзүнө караба, эмнесине кара деген макал. А варианты ишине кара дейт. Б варианты көзүнө кара дейт. В варианты колуна кара. Г варианты сөзүнө кара. Ишине. Ишине. Эгер эми мына сиз дагы бийкечсиз, бой жетип калыңыз. Тандоо мүмкүнчүлүгү келсе, ушул 4 айтылган варианттын кайсысына карайт элеңиз? Жумушуна, ишине карабыз. Ишине. Эмне үчүн ишине карайбыз? Мисалы кандай иш
мен қандай жұмыс атқаратын емес, анысын емес, ошол жұмысын аяғына чейін жеткізе ала баштаған нәрсесі қимылдар әрекетіне. Қимылдар әрекетіне. Азаматсыз. Демек, айтқан сөзді аяғына шығару, жасаған істі аяғына бітіру бұл еркек адамға, тағырағы ер адамға тиісті мінездердің бірі екен. Тура таптыңыз албетте, тура тапканыңыз үчүн өнөктөшүбүз Семетте Экимет атаман сизге бул чакыруу баракчасын белек катар беребиз. Кармаңыз, бул сиздики учурда жүрүп жаткан кино тасмаларды көрүп келсеңиз болот. Рахмат чоң. Рахмат. Аз уктаган эмнеге бай болот? Ден соолук. Аз уктаган деп. Аз уктаган. Билбедим. Сіздің вариантыңыз? Аз уктаган. Эмнеге бай болот? Молчулук алайын. Молчулукка? Дагы? Ийгилик, эмгек. Азаматсыз. Аз уктагандардын катарын толуктайсызбы же көп уктагандар? Аз уктагандарды уктам. Канчада турасыз? 7. Келиңиз эми биздин макалдын төрт вариантын угуп көрүңүз, түшүп калган бөлүгүн. Анан сиз туура жоопту айтыңыз. Макалды да бир ирет айтып өтөм. Аз уктаган эмнеге бай болот? А варианты акчага, Б варианты өмүргө, В варианты акылга, Г варианты маалыматка. Өмүргө. Өмүргө. Аз уктаган өмүргө бай болот. Ооба. Эмнеге? Акча болбой калат. Макалдарда уйкаштык да болуш керек. Аз уктаган? Аз уктаган. Төрт вариантын ичинен акчага, өмүргө, акылга, маалыматка. Өмүргө деп ойлойм. Бул сиздин акыркы жооп. Ооба. Азаматсыз. Өмүрүңүз ар дайым берекелүү жана байгерчиликте өтсүн, бирок туура эмес жоопту тандап калдыңыз, саламаттарыңыз. Аз уктаган эмнеге бай болот? Уйкуга бай болот. Аз уктаган уйкуга бай болот. Аз уктаган убакытка бай болот деп ойлойм. Бул сиздин вариант. Келиңиз биздин варианттарды угуп, туура бөлүгүн коюп берүүгө аракет кылыңыз. Аз уктаган акчага бай болот дейт. А варианты, Б варианты өмүргө бай болот дейт. В варианты акылга бай болот, Г варианты маалыматка бай болот дейт. Кайсы вариантты тандайт элеңиз? Б варианты өмүргө бай болот. Аз уктаган адамбы? Өмүргө бай болот. Эмнеге? Өмүрдү көп көрөт го дейм. Аз уктайсызбы, көп уктайсызбы? Ооба, аз уктайм. Аз уктайсыз. Ооба. Демек, аз уктагандар өмүргө бай болот деген макал деп токтолдуңуз. Же башка вариантка өтөсүзбү? Бардык вариант дал келип жатат, бирок туура жообу маалыматка. Өмүргөбү, маалыматкабы? Маалыматка. Азаматсыз, сиз менен коштошобуз. Бир аз туура эмес улап алдыңыз макалдын түшүп калган бөлүгүн. Саламат. Аз уктаган адам эмнеге бай болот? Аз уктаган адам уйкуга. Аз уктаган адам уйкуга бай болот. Аз уктаган адам. Аз уктаган адам ийгиликке бай болсо керек. Келиңиз, мен төрт вариант окуйун. Сиз дагы кошо окушуңуз. Туура жообун белгилеп бериңиз. А варианты акчага бай болот дейт, Б варианты өмүргө бай болот дейт, В варианты акылга, ал эми Г варианты маалыматка дейт. Аз уктаган адам акылга бай болсо керек. Эмне үчүн болсо керек? Эми аз уктаган адам көбүрөөк маалымат алат да, көбүрөөк изденет деген сыяктуу. Демек, туура жооп бул? Акылга. Сиз акылга бай адамдардансызбы, аз уктайсызбы же көп уктайсызбы? Негизи аз эле уктайм. Канча саат? 7 саат, 6 саат. Азаматсыз. Негизи акылга бай адамдардын катарын толуктайт экенсиз. Макалыбызда туура бөлүгү бул аз уктаган адам акылга бай болот деген макал болчу. Сиз туура түшүп калган бөлүгүн алдыңыз. Негизи белек алууну жактырасызбы? Белек, ооба. Кандай белек болсо сизге жакшы болмок? Белек айырмасы жок. Көңүлдөн чыккан белек болсо боло берет. Анда эмесе биздин программанын атынан сизге бул кинотеатрга чакыруу баракчасы Семетей кинотеатрына бул сиздин белегиңиз. Мындан ары дагы ар дайым биз менен бирге болуп мыкты макалдарды биле жүрүңүз. Рахмат.
Эсиз болбой? Казан эмнесиз болбой? Этсиз, или тамаксиз бе? Билбеткен болмак. Бул макарылды сизге жөн жайына бербедим. Бир үйдүн түтүнүн булатып, казанын кармаган келин экенсиз э? Казан эмнесиз болбой? Аты эсиз болбой, алеми казан? Сиздин вариант? Келинсиз болбойбу? Таппайт аны. Келиңиз анда мен 4 вариант менен жардамга келем. Сиз дагы кошо окушуп, туура жообун белгилеп бериңиз. А варианты бул казан капкаксыз болбойт дейт. Б варианты көзсүз болбойт дейт. В варианты суусуз болбойт, Г варианты берекесиз болбойт. Макал бул. Макалдарда айрым учурда кыйыр мааны, өтмө мааны, уйкаштык, антоним, синоним дегендей. Көзсүз бе? Кайсы вариант туура дедиңиз? Ошондо Б. Б. Көзсүз болбойт дейсиз бе? Ж. Асы. Абы же бэбы. А. А. Казан капкаксыз болбойт же көзсүз болбойт деген э? Кайсы вариант туура дагы бир жолу шанс берейин сизге? Көзсүз. Көзсүз. Бул сиздин акыркы жообпу? Ооба. Бир күндө сөзсүз казан кармаган аялдардын бири окшойсуз. Анткени сөзсүз түрдө кыргыз элинде дагы бир казанга байланыштуу макал бар. Казанга жакын жүрсөң көөсү жугат дегендей. Ат ээсиз болбойт, ал эми казан албетте көөсүз болбойт экен. Сизге макалды туура улап бергендигибиз үчүн биз кинотеатрга чакыруу баракчасын тагыраага белек катары беребиз. Бул сиздики. Учурда Семетей кинотеатрында сонун тасмалар жүрүп жатат. Барып көрүп келсеңиз болот. Макул, рахмат. Тил билсең, эмне билесиң? Эл билесиң болуш керек. Бул сиздин вариант, э? Келиңиз, мен сизге дагы 4 вариант айтайын. Ошол жерден туура вариантын тандаганга аракет кылыңыз. Тил билсең, А варианты адам билесиң дейт. Б варианты өлкө билесиң дейт. Г варианты эл билесиң. В варианты эл билесиң, Г варианты дил билесиң дейт. А, өлкө. Тил билсең? Азаматсыз, туура эмес улап калдыңыз. Саламаттарыңыз. Тил билсең? Эмне билесиң? Тил билсең? Келиңиз 4 вариант айтайын. Туура келген. Тил билсең эмне? Туура келген вариантын коюп бериңиз. Тил билсең, А варианты адам билесиң дейт. Б варианты өлкө билесиң дейт. В варианты эл билесиң, Г варианты дил билесиң. Өлкө билсең керек. Сиздин акыркы жооп. Тил билсең эл билесиң. Тил билсең эл билесиң. Туура эмес. Эмне билесиң? Билбейм. 4 вариант айтайын. Туура вариантын тандаңыз. А варианты тил билсең адам билесиң дейт. Б варианты өлкө билесиң. В варианты эл билесиң. Г варианты дил билесиң. Өлкө. Өлкө. Бул сиздин вариант. Саламаттарыңыз сурамыз. Тил билсең деген макалды улап берсеңиз, тил билсең эмне билесиң? Билбейм. Бул макалды окуп уккансызбы? Жок. Келиңиз 4 вариант айтайын, бир варианты туура деп таап бериңиз. А варианты тил билсең адам билесиң дейт. Б варианты тил билсең өлкө билесиң дейт. В варианты эл билесиң, Г варианты дил билесиң дейт. Кайсы вариант туура? Эл билесиң. Эмнеге? Тил билсең? Дил билесиң. Кайсы вариант туура? Г. Тагыраагы? Дил билесиң. Бул жоопту туура деп кабылдасам болобу? Ооба. Сиз башында эл дедиңиз эле го? Билбейм. Кайсы вариант туура болду? Ошо Г'га токтолдум да эми. Дил билесиң дедиңиз. Мурун угуп көргөн белеңиз макалды? Эсимде жок. Эсиңизде жок. Азаматсыз, бул макалды дээрлик көп замандаштарыбыз таба албай жүрүшкөн. Ал эми сиз туура таптыңыз. Албетте, бул тил билсең, дил билесиң, тил билсең сен кайсы улуттун адамы болбосоң сүйлөшүп кете аласың, анан дилин билесиң деген макал экен. Туура тапканыңыз үчүн биз сизге куру кол кетирбейбиз. Бул белек сиздики. Семетей кинотеатрынан эң сонун кино тасмаларды көрүп келүү мүмкүнчүлүгүн алдыңыз. Рахмат.
Анда мен урматтуу телекөрүүчүлөр, кийинки макалга сиздер жооп бериңиздер дагы, белектерге ээ болуңуздар. Белекке ээ болуу үчүн эң алгач макалды жакшылап угушуңуздар керек. Андан кийин биздин экранда чыккан WhatsApp номерлерге макалдын түшүп калган бөлүгүнүн туура жообун жөнөтүшүңүздөр керек. Албетте, аны дагы эң биринчилерден болуп туура жоопту жөнөткөн замандашыбыздын жеңүүчү деп кабыл алабыз. Анда эмесе макал айран сураган эмнесин жашырбайт. А варианты аяғын, Б варианты баянын, В варианты уятын, Г варианты баштыгын. Ушул 4 варианттын кайсынсы макалдын түшүп калган бөлүгүнө дал келген болсо, анда дароо WhatsApp номерибизге жөнөтүп, жеңүүчү болуп белекке ээ болуңуздар. Сиздер менен теле-тест көрсөтүүсү болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, саламатта туруңуздар.